Тергөөчү далилдерди изилдебей туруп ишти жаап койгон, туурабы? Урматтуу башкы прокуратура, сиздерге кайрылуум. Көп иштер боюнча азыр тергөөчүлөр ишти жаап коюшат. Бирок прокуратурага даттануу менен кайрылсак, алар аны жокко чыгарат, карасын тергөөчү деп. Кайрадан эле ошол эле тергөөчүлөр алып туруп ишти жаап коет. Сен кайра даттанасың, алар кайра жаап коет. Ушул боюнча көзөмөлгө алып койсоңуздар. Бир иш боюнча бир прокурордун жардамчысы мага өзү айтты: «Биз эч нерсе кыла албайбыз, болгону укук бузуу боюнча штраф кылабыз деп, сотко жөнөтөбүз» деп. Ошол себептен мен ойлойм, балким, мыйзамга бир өзгөртүүлөр киргизиш керек. Прокуратура болгондон кийин алар көзөмөл жүргүзүш керек, ошондон кийин анан бир чаралар көрүнөт. Анткени биздин жабырлануучу жарандарыбыз дагы бул жерден укуктарын коргой албай калып атышат. Ал эми сиздер чара көрсөңүздөр, биздер дагы ошого жараша мыйзамдуу иш аракеттерибизди алып барабыз.